Чыныбай Турсунбеков, «Балалык менен коштошуу». Булдур чулдур сүйлөп аккан булактын башатына келип бир аз отурам. Суу агымы жарып чыгып жер астын, балык сымал уясынан чочуган. Жер үстүнө өз чыйырын калтырып, жетелешип кайда барат булагым? Көлөкөм да кошакчудай тартылып, мен өзүмдү араң кармап турамын. Кокту ылдый түшүп барып, айылга эгин өскөн талаасына жайлап, машинанын чаң жолунун жанында шыбак каптап турган кезин сагынам. Жай келгенде бул жол менен уңулдап, жайлоолорго жеткирүүчү машина жай бүткөндө, биз өзүбүз жулуңдап, жакабызга түшөр элек шашыла. Ал жол эми өткөн күндү эстетип, балалыктан кул үзбөөгө чакырды. А мен билбей жигит бике кездешип, сылап турдум жаңы койгон чачымды. Сылап коем, карап коем суу бетин. Чач койгондо бир чоң азап турбайбы. Мурда кандай тароо жолун билбепмин, жаткыра албай койдум такыр маңдайды. Тыбырчылап тойлайт, тойлайт жаш жүрөк, жаш кунандай так секирип түйүлгөн. Бул жер мага кымбаттыгын сездим алыс кетип жатып алгач үйүмдөн. Шылдыр шылдыр чулдур булак шылдырайт, балык болуп колго суусу токтобой, тамчысына тамчыларын койдулап, агып кеткен суусун арттан жоктобой.